Район Бефадан, беш этаждуу домдун төртүнчү этажында полноценный трехкомнатный квартира сатылат. Үйдүн ичинде дизайнерский, мощный болгон ремонту бар, туугандар. 104-серияда техпаспорт болсо бар, отоплениясы центральный, ремонт аябай жакшы. Ылдыйраак жакка турган болсок, Бефа Центр, Элебаева, Горький көчөлөрүнүн эле кесилишинде жайгашкан. Бул жагы Таш-Арабат, ылдый жагында болсо Дордой Плаза. Короче, локация аябай сонун жери, туугандар. Шаардын булуң учтарына жөө эле барып келе бересиздер. Үйдүн астында болсо мынакей бак-дарактар тигилип эле, мощный болуп көркүнө чыгып турат. Квартиранын ичин чогуу көрөлү сиздер менен. Келгиле, калыс болмокчу. Төртүнчү этажга көтөрүлгөндө эле оң жак бетте квартира, киргенде эле мынакей асты кафель болгон. Бул жерде болсо мынакей кийимдер илгенге, бут кийим койгонго атайын сонун бир шифоньер жасап коюптур. Бул жака болсо турган болсок, бул жер чоң болгон зал, көрүп турасыздар. Эки спальня, эки жак бетте сквозной. Бул жерде болсо мынакей санузел, анан кийин кухнясы. Главный эшиктен кирдик, оң жак бетинде болсо мынакей көрүп тургандай эле санузел, баардык шаймандары турат, кафелдер мощный кафель болгон. Үйдүн ичинде дизайнерский, мощный болгон ремонту бар. Киргенде бул жер кухнясы. Кухнясы кенен кухня гарнитур көрүп турасыздар, зыңкыйган турат. Бул жерде люстралар да, тректер да аябай жакшы коюптур. Отопление болсо центральный, газ болсо бар, терезелердин баардыгы пластик терезелер коюлган. Үйдүн астында болсо бак дарактар көрүп турасыздар. Бул жактарына чейин мынакей кафель төшөлгөн экен, карагылачы, мына мощный кафель жактап койгон. Жапжаңы ремонт, эч кандай ремонт кылыштын кереги жок, түп түз келип эле жашоону баштай бересиздер. Бул жерде болсо зал, залы аябай кенен, холл, туугандар. Ушул жерге диван коюп коесуздар. Бул жерде болсо ТВ зонасы, көрүп турасыздар, аябай жакшы. А бул жагында болсо чоң болгон балкон, балконун открытый кылып, сонун жасап коюптур. Эки жак бетте эки шифоньер бар, мынакей көрүп турасыздар. Карагылачы, отопление центральный. Үйдүн астынан мына сонун көрөсүздөр, күнгө жакты, анан кийин күн батыш жакты карайт. 58 квадрат метрди түзөт. Отопление центральный, ал эми техпаспорту бар, газ бар. Бул жерде оң жак бетте бир спальня, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар, мощный болгон. Анан кийин бул жак бетте дагы бир спальня, карагыла. Бул жак бетте күн батыш жакта карайт, туугандар, мынакей көрүп турасыздар, бефа жакты. Ал эми тиги спальня болсо күн чыгыш жакты карайт, туугандар. Бул квартиранын баасы 92 000 долларды сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолдору болот дейт. Реальный клиент болсо, мен баасын дагы түшүп берем дейт. Байланыш телефону болсо 0708 93 17 04, 0708 93 17 04 номерине чала бериңиздер.